2021-жыл, саат 9 болду саат. Мынакей, элдин дагы бир көйгөйү. Кыргызстанда эмес, бүт эле ушу Кызыл Жардын дагы бир экинчи жылыбы, үчүнчү жылдары бүт көйгөйү ушу да: суу жок. Ушундай маалдарда суу жок боло берет. Баардыгы кредит алып алышкан, дары алып алышкан карызга. Мынакей, дагы эртең Россияга барып иштеп келебиз дейт. Мынакей, суу токтоп калган. Азыр дарбыздарыбыз кургайт азыр суу болбосо. Сууду өчүрүп койгон. Мына, келсек, тартайлык десек, охранасы киргизбей атат. Мынекей, кана, чакыргыла десек, эч кимиси жок. Эмне кылыш керек дагы эми? Азыр Аксы районунун акимине кайрылабыз, Аксы районунун немесине, ким, ООСтогу начальнигине кайрылабыз. Дагы эмне кылыш керек? Мынакей, баардыгы кредит алып алышкан. Кредитти кантип жабабыз? Мына, Өзбекстандын каналын тарткыла, жака келгиле, Өзбекстан каналын тарткыла. Мына, Өзбекстандын каналында суу чоң агып атат. Мынакей, мына, Өзбекстандын каналында чоң агып атат. Эмнеге Кыргызстанда акпайт? Мына, Кыргызстандын ичинде дыйкан кылып аткан, дыйканчылык кылып аткандарга акпайт, именно Өзбекстанга агып кетиш керек. Андай болбойт. Эмнекте азыр баардыгыбыздын көйгөйү суу маселеси болуп атыр. Мариповдун жанагы сөзүн айтпабы? Ошо. Жетпеген болсо. Мариповго деле кайрылам. Мынакей, Марипов өз сөзү, мен көзүм менен көргөм, ошо Фейсбуктагы жанагыдай айткан: суу маселеси болсо, мага айткыла, мага эмне кылгыла, мен сууду чыгартырып беремин деген. Мына, чыгартырып берсин. Дагы ким эмне кылат? Мына, Сүйлөй туруңдар, сүйлөп койгула. Ушунча эл туруп, кара картаңдар да суу жок, таратка суу жок, таратка. Эмне кылыш керек дагы? 2 жылдан бери ушул көйгөй, бун чыкпайт эч кимиси. Эл тишине тишин коюп отуруп, эмне кылышын билбей. Сүйлөгүлө. Кредити барлар баары карыз алганда сүйлөбөйсүңөр. Кредиттери бар жанагылар, сүйлөбөйсүңөрбү? Эртең келгенде дагы унчукпай турбагыла. Алгансыңарбы кредит? Барбы ошондойлор? 500 миңден алган болуш керек баардыгы. Адилге сүйлөйсүз. Эртең ушуну төлөй албастан дагы Россияга кетесиңер. Россиялыктар дагы кайта кубалайт бияка бизди. Ошо туура эмес да бул. Азыр биякте мындай маселе болуп атыр да. Азыр ар ким өзүнүн арабасы арыгына суу акса болду, башка эл менен иши жок да. Элди деле көйгөйүн кичине карап коюш керек да. Чоңдорго айтып коюш керек. Чоңдор ушуну чечип бергиле эртерээк келип. Же болбосо бул экинчи бир чоң бир немеге, маселеге айланып кетиши мүмкүн. Токтоттук.